Ырчы Анжелика өзі туралуу айтылған ұшақтарға чекит қойды. Анжелика, үйбілөді тынч бі? Үйбілімді бары тынч, бары жақшы. Арбір үйбілөді маселе болуд, тарныш болуд. Эрді қатын ұрушат, ана немнеде чөлі. Егер үйбілөді маселе жералса, аны эрді қатын өздірілі чечет. Уақтымды пайдалу жаққа жұмшуды көрелбағандар арқан тартқанға әрекет қылышты. Бірі ғошуы қаравастан өз жұмышым менен алек болып келем. Жолдошым менен ажырашуу маселеси кантте? Бул менин жеке турмушум. Негизи бул нерсеге жолдошум да жооп бериши керек. Антпесем жоопкерчиликти жеке өзүмө алгандан баш тартып калдым. Көп нерсени кеңешип чечкен туура окшойт. Андыктан жеке турмушум жеке турмуш бойдон калат го. Үй-бүлөдө да келишим болуш керек, эрежелер болуш керек экен. Состармакта бир келин Анжелика менин күйөөм менен ойноп кетти деп айыптагансыды. Оба, бул айыптоо биринчиден фейк аккаунт аркылуу кетти. Фейк деген башка бирөөнүн аты менен бет ачып алып, каалаган нерселерди жасаса болот. Азыр ошол фейкти дарек аркылуу изилдеп жаткан кезибиз. Бир эле мен эмес, Инстаграмда болгон популярдуу адамдарга ушундай маанайда чабуул жасалып, коркутуу иштерин кылып жатышат. Эгер ошол жарыяланып кеткен нерсе чындыкка туура келе турган болсо, мени оңой эле тапмак. Ахунбаев көчөсүндө салонум бар, Азия Молдо бутигим бар, Бактылуу айым деген көрсөтүүм бар. Мени коомдук биринчи канал аркылуу тапса болот. Инстаграм баракчамда телефон номурум жазылып турат. Ошого чалып, мени менен оңой эле сүйлөшөт эле да. Жанагы күмөндүү нерселерди болсо мага айтса болмок. Менде бир жакшы эреже бар. Чындык бир деген. Аны качан, кайсы убакта айтпа, эч өзгөрбөйт. Ал эми калп болсо, ар бир айткан сайын өзгөрүлө кубула берет. Дагы бир нерсени кошумчалай кетейин. Менин ар бир чет мамлекетке чыккан учурда паспортума коюлган мөөрлөр бар. Эгер ошол аялдын айткандары менин паспортумдагы мөөрлөр менен дал келсе, башка кеп. Келсин, салыштыралы, болбогон жерден ушак чыгарганы мени азыркы чейин күлкүмдү келтирип жатат.